Мекенди коргоо Кыргызстандын ар бир жаранынын ардактуу милдети жана ыйык парзы. Бүгүнкү жаркын майрам өлкөбүздүн баардык муундарынын башын бириктирип, бабаларыбыздын жакшы салттарын улап келет. Ушул күнү биз санжыралуу тарыхыбызга алтын тамгалар менен жазылып, жүрөгүбүздө терең сакталып келген ата бабаларыбыздын эрдиктерине терең таазим этебиз. Улуу ата мекендик согуштун ардагерлерине, оруктун каарман эмгекчилерине жана согушка катышкан баатырларга сый урмат көрсөтүп, өмүрүн мекенге кызмат кылууга арнаган каармандарыбызды урматтайбыз. Болочок мекен коргоочуларга, өсүп келе жаткан жаштарыбызга зор үмүт артып, жаркын келечек каалайбыз. Ишен Арыбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик университети 23-февраль Ата мекенди коргоо күнү менен жалпы кыргызстандыктарды куттуктайт.